Мамлекет канчалык бузулса, мыйзамы ошончолук көп болот. Публий Тацит. Мамлекетти адилеттүүлүк жашатат. Әл Фараби. Мектептин турмушу аяктаганда, турмуштун мектеби башталат. Мумин Секман. Мени өлтүрбөгөн кыйынчылык мага күч кошот. Фридрих Ницше. Мүмкүнчүлүктөрдүн саны аларды көрө билген адамдардын санынан да алда канча арбын. Томас Алва. Оозунда балы бар аарынын куйругунда ийнеси да бар. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Өз өмүрүңүздү сүйсөңүз, убактыңызды бош өткөрбөңүз, себеби убакыт өмүрдүн дал өзү. Бенджамин Франклин. Өзүңүздөн акылдууларды ишке алсаңыз, алардан акылдуу экендигиңизди тастыктаган болосуз. Бенджамин Франклин. Өлгөн адам үчүн эмес, аркасында из калтырбаган адам үчүн ыйлаш керек. Шейх Эдабалы. Өлгөндөн кийин унутулууну каалабасаңыз же окуганга татыктуу китеп жазыңыз, же жазганга татыктуу иш кылыңыз. Бенджамин Франклин. Өмүр жука бир айнекке окшош, күтүүсүздөн сынып калышы мүмкүн. Лев Толстой.